Саламатсызбы? Биздин Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Биз Краснофлотский 5-11 үйдө жашоочулардан сизге кайрылуу. Биздин кайрылуубуздун себеби төмөндөгүчө. Биз сностон келген бул жердеги жашоочулар убагында снос болгон үйлөрүбүзгө протоколдук чечимдердин негизинде келип кирип жашап атканбыз. 8 ай 9 айдын жүзү болуп калды. Бирок документ иштерин беришпей, убакытты чозуп келишкен. Биз 19 март 2026 жылы мэрияга барганыбызда ал жерден бизге тийиштүү адистерге кайрылганыбызда алар, например, менин 1 шарчы метр квадрат метр жеримди үйүм кошкондо $137, например, баалаптыр. Бул мен тастыктоочу документтериме жооп берем. Бул кандай деген алакунун башында жок акчага баалаптыр. Мындайча айтканда, биздин сиздин тапшырмаңызды аткарышпай булардын. Бул снос болгон үйлөргө, жер үйлөргө теңдештирип, керек болсо ашыгы менен кылып берип кое бергиле деген сөзүңүздү эч жерде аткарылбай жатат. Жана бизге болгон мэриянын кызматкерлери кылган мамилелерин туура эмес жасап жатышат. Биз сизден кайрылабыз. Биздин арыз муңубузду угуп, биздин протокол чечимдерибиздин негизинде токтомдорубузду чыгарып, ушул үйлөргө бизди эгедер кылышыңыздарга суранабыз жана өтүнөбүз. Здравствуйте, уважаемый президент Кыргызской республики Садыр Нургожоевич. Мы, жители города Ош, очень просим вас разобраться в сложившейся ситуации. Мы уже долгих 8 месяцев живем без документов. Когда к нам пришли и написали на наших домах снос, то бывшим мэром города Ош было обещано. Каждому он дал свое обещание, но это до сих пор не выполнено. Мы вас просим разобраться в этом и помочь нам, потому что мы хотим иметь документы на свои квартиры, которые нам обещали. Но когда мы приходим в мэрию, нам говорят, что они пока не могут дать точного ответа, а нам он очень нужен. Спасибо, с уважением. Давление болуп, ушундай ооруп калып атабыз. Сизден суранып өтүнөбүз. Ушундай көчөдө калган алайын деп эме атабыз. Документтерибизди бербей, ушунча айдан бери алдап келип атат. Суранабыз, жардам берип коюңуз. Азыр мен никак ипотека сыяктуу төлөгөнгө вообще кудуретибиз жок биздин. Үйүбүздө отурели, биз жүдө кыйланып кеттик. Биз бүгүн Краснофлотска көчөсүнө келдик. Бул жерде былтыры мэрия үйлөрү бузулгандарды көчүргөн. Бул үй муниципалдык ипотекалык компаниянын үйү. Бул жерге 66 үй бүлө көчүрүлгөн, ар жерден, Ош шаарынын ар жеринен көчүрүлгөн адамдар. Буларга бирөөлөрүнө 3 комната, бирөөлөрүнө 2 комната батирди ошол бузулган үйлөрдүн эсебинен компенсация катары берген. А бирок азыр бизди чакырган булардын себеби буларга мэрия тараптан ошол айырмасы чыгып калган квадратный метрлерди ипотека катарында төлөп кутуласыңар 10 жылдын арасында дептир. Бирок мэрия кантип эсептейт айырмасын? Эски үйлөрдү төмөн оценка кылып койгон. Ошол себептен азыр мынабы МИПтин үйлөрү 1 квадратный метр $950 эсептелген экен. Ошон үчүн чоң айырма болуп атат. Ал айырманы төлөй турган акыбалы жок бул элдердин. Анткени мэрия былтыры көчүрүп атканда оценка кылдырбай эле, келишим түздүрбөй эле, ооз эки эле киргизип койгон. Биздин бузулуп кеткен үйүбүздүн оценкасы тууралуу эч кандай сөз болгон эмес. Ал жерге Жеңишбек Токторбаевич мурунку эме кылып туруп, жана замы Замир Юсупов, Санат деген, анан Жакшылык деген, азыркы ошо төртөөнүн бири эле Жакшылык деген баласы калды, муниципалдын жетекчиси болуп калды. Азыр ошол нерсени ойлоп чыгып атат. Оценканын эмнеси жаман? Биз себеби эме кылып туруп, бул үйгө акча үстүнө кошуп төлөп калып атабыз биз. Өзүбүздүн жерибизден келип, бул жерге биз акча төлөп калып атабыз. Бул үйдү биз эме кылып туруп 5 миллионго бааладык. Разницасы 2 миллион чыгып атат. 2 миллионду сиздерге жеңилдик кылып берип атабыз биз деп 10 жылга, 15 жылга ипотека түрүндө сиздерге оформление кылып беребиз, кыйналбастан төлөй берсиңер деп ошентип чыгыптыр. Ошондон биз мына карапайым эл көтөрүлүп чыгып атабыз биз. Биз кайсы акыбалыбызга биз бул ипотеканы төлөйбүз?
Бизге башма баш алмашасыңар дегенде биз макул болгонбуз ошого. И то притом бизге срок койгон. Бир жумадагы эмес, бир айдагы эмес. Бизден канча оокаттарыбыздан зыян кылып, мусорго ыргаткан, мусорго ыргытып келди, сатканын саткылды. Бергенин жөн эле берди, канча биз бул жакка тарттык мисалы үчүн, зыян тарттык. Ооба, бизге жок, бул биз туура эмес, биз нааразыбыз. Бизде ошол жерлерибизди кайра кайтып бергиле десек, жок, аркага жол жок. Биз бербейбиз силерге деп атат. Ол казбай эле меникини вообще эме кошунама берип коюптур. Анан кошунам неге алып алдыңыз десем, мен сатып алдым дейт. Неге сатып аласыз десем, мага мэрия разрешение берген дейт. А мен айттым, мен эч кандай, мен айттым, документ менде болсо. Мен анда жашабайм бул жерде. Жерим кайра бергиле десем, жок, бербейбиз. Вы не имеете права. Баштапкы төлөм жок. Россиянын бардык аймагынан 6% менен үй алгыңыз келеби? Айына болгону 50 000 рубльдан жогору төлөп, кыялдагы үйүңүзгө ээ болуңуз. Planeta 312 компаниясы сиздин ыңгайыңыз үчүн иштейт. Эгер акча топтоп, кыймылсыз мүлк сатып алгыңыз келсе, өз үйүңүздө жашоону эңсеп жатсаңыз, жакшы инвестиция кылууну ойлосоңуз, же болбосо Россиядан Кыргызстанга акчаңызды көбөйтүп кайткыңыз келсе, биз жардам беребиз. Биз сунуштайбыз. Батирлер, жер үйлөр, коммерциялык мүлк, жер участоктары, машина коюучу жайлар, жер алып, үй салуу жана кайра сатууга жардам. Кызматтар: 7 жашка чейин балдарыңыз болсо, 6% менен үй алсаңыздар болот. Банктан ипотека алууда одобрение, юридикалык тазалыкты текшерүү, рефинанс кылуу, сатып алуу, сатууда коштоо, страховка жана салык кайтарым, налоговый вычет. Биздин дарек: Волгоградский проспект 28, строение 1, офис 238. Байланыш номерлер: +7 926 826 08 22, +7 965 311 53 51. Planeta 312. Биз менен үй алуу мүмкүнчүлүгү ар бир адамга жеткиликтүү. Баштапкы төлөмсүз. Шашылыңыз.